Алла Тааланын кереметтүү жана кооз ысымдарынан бири Ал Халик, Ал Халлак, жаратуучу, эң сонун жана керемет ысымдарынан бири. Ал Халк, жаратуучу дегенди, Ал Халк дегендин тилдеги мааниси мурун болбогондой, ага окшошу болбогон кылып, жок нерсени бар кылууну тилдеги мааниси Ал Халк, жаратуу деп айтылат. Ал эми шариаттагы мааниси болсо, окшошу жок нерсени кооз, керемет, өтө чеберчилик менен жараткан нерсени жаратуу дейт. Алла Таалам ошондуктан бул ааламды, инсанды жараткан нерселерин жок жерден бар кылып жана бар кылганда дагы окшошу жок кылып жараткан. Алла Тааланын Ал Халик жана Ал Халлак деген бул ысымдары бир нече башка ысымдар менен бирге келген жерлери бар. Ал жерде Алла Тааланын жаратуусундагы кереметтүүлүктү, чеберчиликти байкаса болот. Аяттарда Ал Халлакул Алим, жаратуучу жана баардык нерсени билүүчү деген ысым менен бирге келет. Бул эки ысымдын бирге келгендигинин даанышмандыгы мындай: Алла Таала ар бир нерсени жаратканда, кайсыл заманда, кайсыл жерде болсо дагы, ошол нерсеге ылайыктуу, эч кандай кемчиликсиз кылып жаратат. Инсанды дейбизби, жаратылышты дейбизби, асман тоолорду дейбизби, кандай нерсе болбосун, алардын баары Алла Таала жаратканда кандай болот жана кай жерде болот деп, алардын баардыгын билип, жаратуудан алдын баардыгын билип туруп Алла Таалам жараткан. Бул Алла Тааланын эки ысымын билгенден кийин биз өзүбүздүн жаратылышыбыздагы Алла Тааланын берген нерселерине ыраазы болот экенбиз. Жүрүм турумубуздагы биздин мүчөлөрүбүз, турпатыбыз кандай жаралган болсо, Алла Таалага ыраазы болобуз. Алла Таала бул нерсенин баарыны өзү билип туруп, ылайыктуу кылып жаратты деп. Кээде кээ бирки мүчөлөрүбүз бар же жок болуп калса дагы, Алла Тааланын улуу жаратуучу экендигини жана билип туруп жаратуучу экендигин билген болгон болсок, биз Алла Таала жараткан нерселерине ыраазы болот экенбиз. Жана Алла Тааланын Ал Халик деген ысымынын башка ысымдар менен дагы бирге келгендиги, Алла Таалам бир аятта: «Вакад халакакум атвара», биринчи тепкичтен экинчи тепкич кылып жараткандыгында дагы Алла Тааланын кереметтүүлүгү, даанышмандыгы турат. Инсанды жок жерден бар кылганда дароо эле жаратып койбостон, аны биринчи инсандын денесинде жүргөн суу, кан, андан кийин суу, андан кийин бир тиштем эт, андан кийин ага сөөктү жаратып, этти жаратып, андан кийин рухту жаратып, ушинтип кооз келишкен инсанды жаратты. Алла Тааланын кереметтүүлүгү, даанышмандыгы, чеберчилиги ушул жерде турат. Эгерде биз Алла Тааланын ушул жаратуучу деген ысымын билгенден кийин, мунун бизге тийгизген пайдасы кандай десек, Алла Таалам Курани Керимде: «Уама халактул жинна вал инса илля лиябудун», инсан менен жинди өзүмө гана ибадат кылыш үчүн, өзүмө гана жалбарыш үчүн жараттым дейт Алла Таала. Андыктан биз Алла Тааланын жаратуучу деген ысымын билгенден кийин, бизге берген пайдасы эмне үчүн жаратты? Ушул жооп суроого Курани Керимде азыркы айткан аятта жооп берди: бир гана Алла Таала үчүн ибадат кылуу үчүн, анын айтканын кылыш үчүн жараткандыгын Алла Таалам Курани Керимде жооп берди. Ошондуктан инсан эгерде ислам дини менен жашаса, анын жашоосунун баары Алла Таалага баш ийүү жана ибадат болуп эсептелет. Демек, инсандын ар бир кадамы Алла Таалага баш ийүү, жаратуучуга моюн сунуу болуп эсептелет экен. Алла Таалам баарыбызды өзүнүн кооз ысымдарын билип, алардын бизге берген таасири менен жашап, ага. Моюн сунганды насип кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.